Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 13 апрель, Жалал Абад жем базарында жүрөбүз, туугандар. Мына Деде Пресс базарынан кандай баалар болуп атат, жалаң калтырып кетейин, туугандар. Сиздер видеого алдынан лайк кнопканы тапа тап басып өтүп кетиңиздер. Эртең менен баасын билип коюңуз. Сиздер каналга катталбаганыңыздар, каналга катталып коюңуздар, достор. Беде баасы бүгүнкү күнгө, 13 апрель, 300 сом болуп атат экен, достор, 300 сомдон беде. Так, бул жакта саман 200 сом экен пресс и от 250 сом, достор. Оттун, пресстин баасы 250 сом. Беде мындай көкмөгү 300 сомдон болуп атат экен, достор. Азыр мен номер телефондорун калтырып коем. Ушул базарда болот жалаң балдар. Мына оттон баштайын, пресс баасыны азыр. Бул жакта жок экен да жазуу. Онондо бар жазуу. Азыр калтырып коеюн, достор. Чалып беймалал, ушу кандай пресс керек болсо, 772 менен 23 94 24 экен, достор. Жалал Абад шаарында, мына шаардын ичинде жакшы алсаңар, доставка да кылып беришет. Ушундай, достор. Лайк басып, катталып коюңуздар каналга.